Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Биздин жаңы Нурсултан Турузбеков ТВ каналыбызга катталыңыздар. Бүрүса бул каналда алдыңкы вакыттарда кыргыз спортундагы жаңылыктарды байма-бай айтып турууга аракетибизди жасайбыз. Ал эми бул чыгарылышта биз сиздерге бүгүн Бишкек шаарындагы Аларча резиденциясында өткөн спортчуларды сыйлоо салтанаты жөнүндө айтабыз. Алдыңкы вакытта кененирээк. Бүгүн 23 август күнү Бишкек шаарындагы Аларча резиденциясында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 32-чи жайкы олимпиада оюндарына катышкан жалпы спортчуларды кабыл алды. Ошондой эле ийгилик жараткан спортчуларга атайын белгиленген белектерди ыйгарды. Анда Акжол Махмудов менен Айсулуу Тыныбекова 10 миллион сомдон алса, ошондой эле Мээрим Жуманазарова 7 миллион сомго ээ болду. Андан сырткары Toyota RAV4 үлгүсүндөгү жаңы автоунааны дагы белек кылды. Ошондой эле 5-чи орунду ээлеген Айпери Медет кызы 1 миллион сомго ээ болду. Эсиңиздерде болсо, буга чейин олимпиаданын алдында оюндарда 1-чи орунду ээлегенге 10 миллион, 2-чиге 7, 3-чүгө 5 миллион берилери айтылган. Бирок Садыр Жапаров ал чечимди өзгөртүп, 1-чи орунга берилчү 10 миллион сомду 2-чи орунду ээлеген спортчуларыбызга, ал эми 3-чү орунду ээлеген Мээрим Жуманазаровага 7 миллион сом берди. Мындан сырткары 5-чи орунду ээлеген спортчуга атайын байге каралган эмес болчу. Бирок 5-чи орунду ээлеген Айпери Медет кызына дагы стимул катары кошумча байге берилди. Ал эми кыз келиндер күрөшү боюнча Кыргызстан курама командасынын башмаштыруучусу Нурбек Изабековго 8 миллион 150 миң сом берилсе, андан сырткары грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама команданын башмаштыруучусу Азат Эркинбаевга 3 миллион 300 миң сом ыйгарылды. Мындан сырткары олимпиадага катышып айткан бардык спортчуларга атайын дипломдор жана сааттар ыйгарылды. Ошон менен катар байгелүү орунга илинген спортчулардын биринчи машыктыруучусу, жеке машыктыруучусу, андан сырткары жеке дарыгери, жалпы массажистагы атайын акчалай сыйлык менен сыйланды. Сыйлык тапшырууда Садыр Жапаров спортчулардын эмгегин жогору баалап, сиздер багындырган ийгиликтер, дүйнөлүк деңгээлдеги камсыз кылган жеңиш, албетте эчендеген спортчуларыбыздын, миллиондогон мекендештерибиздин жүрөгүн толкундатып, көкүрөктөрүндө оргуштаган сыймыктануу сезимдерин жаратты деп белгиледи Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Ал эми урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, менин жеке жаңы Нурсултан Турузбеков ТВ каналыма жазылыңыздар. Бүрүса Кыргыз спортундагы жаңылыктарды YouTube'тан айтып турууга ар качан аракетибизди жасайбыз.